Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Садыр Жапаров 2035 жылга чейин мурда алынган тышкы карызды төлөп бүтөбүз. Мурда алынган тышкы карызды 2035 жылга чейин төлөп бүтөбүз. Бул тууралуу мамлекет башчысы Садыр Жапаров кабар агенттигине берген маегинде билдирди. Президент мурда алынган карыз өзүн өзү актаган долбоорлорго колдонулбаганын айтып, кумга сиңген суудай жок болуп кеткенин белгилеген. Түндүк түштүк альтернативдик жолуна Датка кемин Бишкек жебине карыз туура эле алынган. Анткени бул долбоорлор керек. Бирок эки эсе кымбат болуп калган. Көзөмөл өтө начар болуп уурдалган. Аталган долбоорлор жарым баасын эле бүтмөк. Азыр эми ошол карыздарды төлөө мөөнөтү келип төлөй баштадык. 2035 жылга чейин мурда алынган карызды бүтүрөбүз. Айрымдары 2-3 жылда эле төлөп салабыз дебедиңер беле деген сындарды айтып жатышпайбы? Бардык резервтерди топтоп төлөп салсак болот, бирок карыз алып жатканда макулдашууда эгер мөөнөтүнөн мурда төлөйбүз десеңер анда үстөк пайызы алда канча жогору болот деген шарт кирип калган. Ал бизге пайдасыз, ашыкча чыгым болуп калат. Ошол үчүн өз убагында эле төлөп бүтөбүз деген президент. Өлкө башчы Камбар Ата бир ГЭСин куруу үчүн мамлекет карыз алууга даяр экенин билдирди. Жакында алабыз, эгер Камбар Ата бир ГЭСи бүтсө, өзүн 12-13 жылда эле актайт, андан кийин Токтогул ГЭСи сыяктуу өмүр бою мамлекетке пайда алып келет. Ал эми Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жол ойлондуруп жатат, өтө чоң сумма. Бул долбоор өзүн 35-40 жылда актайт, бирок Кыргызстан дүйнөгө чыгууда туюк болбой транзиттик өлкөгө айланышы керек. Бул долбоорду сырттан карыз алуу жолу менен эмес, ишке ашуунун башка жолун издеп жатабыз. Кудай буйрса, бул маселени да чечебиз. Темир жолду курууну жакынкы убакта баштайбыз деген өлкө башчы. Урматтуу мекендеш, Ширетмен тиркемеси жакшы мүмкүнчүлүктөрдү жарыялап жатат. Эгерде сизде ширетүү цехиңиз болуп, кайсы бир товарды өндүрүп келсеңиз, мындан ары Ширетмен тиркемесине жайгаштырып, товарыңызды сатууга мүмкүнчүлүк ачылды. Ошондой эле курулуштарга жакшы ширетүүчүлөрдү Ширетмен тиркемесинен табууга болот. Ал үчүн Ширетмен тиркемесин Google Play'ден же App Store аркылуу жүктөп алып, регистрация кылып коюу жетиштүү болот. А эгерде автоунааңыз бузулуп, уста издеп жаткан болсоңуз, дал ошол Ширетмен тиркемесинин иштөө принциптеринде эле Автомен тиркемесин көчүрүп алып пайдалансаңыз болот. Автомен тиркемеси аркылуу автоунаа усталарын оңой тапканга, алардын түрлөрү же тажрыйбасына карап, автоунааңызды оңдотуп алсаңыз болот. Кененирээк маалыматтарды төмөндөгү Instagram баракчадан же сайт аркылуу таанышсаңыздар болот. Өзгөчө кырдаал министрлиги Кыргызстанда жер титирөөдөн жабыркагандар катталган жок. Кыргызстандын Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 23 январга караган түнү саат 00:09 катталган жер силкинүүдөн баштапкы маалыматтар боюнча жабыркагандар жана кыйроолор жок экенин билдирди. Мекеменин басма сөз кызматы жерлерде Өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери тактоо иштерин жүргүзүп жатканын маалымдады. Түндөгү силкинүүдөн жабыркагандар жана кыйроолор жоктугун президенттик администрациянын маалымат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков да билдирди. Ал бул тууралуу Facebook'тагы баракчасына жазып, тактоо иштери жүрүп жатканын маалымдады. Кытайда болгон жер титирөөдөн 47 кыйрап 6 киши жабыркады. Кытайдын түндүк батышындагы Синьцзян уйгур автономдуу районундагы жер титирөөдөн 47 үй толугу менен кыйрап 6 адам жабыркады. Бул тууралуу РИА Новости Синьцзян Жибао гезитине таянып кабарлады. Билдирмеге караганда, Кытайдын Синьцзян уйгур автономдуу районундагы Ак Суу округунда жер титирөөнүн магнитудасы 7,1 жеткен. Соңку маалыматтар боюнча жер силкинүүдөн 47 үй толугу менен кыйраса, 78 там жартылай бузулган. Жаратылыш кырсыгынан 2 адам оор, 4 киши жеңил жаракат алган. Жабыркаган калктуу конуштарда электр энергиясы, жылуулук, суу калыбына келтирилген деп айтылат кабарда. Эске салсак, жер титирөө Кыргызстанда да сезилди. Өзгөчө кырдаал министрлигинин маалыматына таянсак, түнкү жер титирөө 3 балдан 6 балга жеткен. Өлкөдө кыйроолор жана жабыркагандар жок. Кумтөргөн жайы штаттык режимде иштеп жатат. Бүгүн түнү болгон жер титирөөгө байланыштуу Кумтөр компания жабык акционердик коому Кумтөргөндө абал туруктуу экенин билдирет. Жер титирөө учурунда Кумтөргөн ишканасынын бардык кызматтары коопсуздук техникасынын эрежелерине ылайык иш алып барышкан. Кумтөргөнүндө жабыркагандар жана кыйроолор жок. Азырынча учурда кен кадимки штаттык режимде иштеп жатат. Сокулукта Кыргыз-Өзбек биргелешкен автоунаа заводу быйыл ачылат. Сокулук районунда жайгашкан Кыргыз-Өзбек биргелешкен автоунаа чыгаруучу заводдун курулушу 2024 жылдын 1-жарымда аяктарын экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев 22 январда маалымат жыйында билдирди. Алгачкы жарым жылдыктын соңунда заводдон биринчи продукциялар чыгып калат деп ойлойм. Бул жөнөкөй долбоор эмес, аны туура жөндөп, керектүү технологияларды, роботтоштурулган шаймандарды орнотуу бар. Жумуш жол картасында көрсөтүлгөн план боюнча жүрүп жатат, деди министр. Кыргызстанда Өзбекстан менен чогуу автоунаа чыгаруучу завод куруу жөнүндө мыйзамга президент Жапаров былтыр апрелде кол койгон.
Бул документтин кабыл алынушу өлкө аймагында жеңил жана коммерциялык техниканы чогултуу өндүрүшүн уюштуруу боюнча инвестициялык долбоорду ишке ашырууга мүмкүндүк берери айтылган. Жогорку Кеңеш бул мыйзам долбоорун былтыр 15 мартта кабыл алган. Былтыр 27 январда Кыргыз жана Өзбек өкмөттөрүнүн ортосунда автомобиль жана коммерциялык техника өндүрүүнү уюштуруу жөнүндө макулдашууга жетишилген. Макулдашууда заводду куруу 3 этапта иштей турган, алгач 500 жумуш ордунун түзүү менен 10 000 даана автоунаа чыгаруу каралган. Кийинки этапта жумуш орундарын көбөйтүп, машина чыгарууну 30 000ге жеткирүү жазылган. Кыргызстандын аймагына биргелешип автомобиль чыгарган заводду куруу тууралуу макулдашууга Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин былтыр 26-27 январда Бишкекке болгон мамлекеттик иш сапарынын алкагында кол коюлган. Урматтуу бир туугандар, Элхан деген сколиоз оорусу менен ооруп жаткан кичинекей балабыздын акчасы толугу менен чогулуп бүттү. Барыңыздардан Алла ыраазы болсун. Эми мына Малика деген кичинекей кызыбызга сбор башталды, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Менин аты жөнүм Болотбек Айдаркулов, Эл үмүтү коомдук фондунун жетекчиси боламын. Урматтуу бир туугандар, азыркы учурда Нарын облусунун тургуну бул жакта жардамга муктаж болуп турат. Маликанын сколиоз оорусу менен жабыркап келгенине көп убакыт болду. Ошол себептен ушул операцияга муктаж болуп турган учуру. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Ушу сиздердин жардамыңыздарга муктаж болуп турабыз. Кичинекей кызыбыз Малика ушу кичинекей кезинен бери ушу сколиоз оорусу менен жабыркап келет. Ушу кызыбыздын биз дагы айыгып кетишин, элдин балдарындай болуп ойношун, тилеген максаттарына оюна жетишин аракет кылабыз. Ушуга сиздердин жардамыңыздар керек. Ошого биздин акчабыз, каражатыбыз жетишпей атат. Ошого жардам берип коюшуңуздарды өтүнөбүз. Акчага котором десеңиздер, Сбербанк Болотбек С деп чыгат, Мбанк Болотбек А деп чыгат. Ушул номерге которо берсеңиздер болот. Ага жардам берип коюңуздар, урматтуу кыргыз элим. Сиздерди жакшы көрөм. Депутат Акылбек Түменбаев күрөканалардын ал эле эмес банктар аркылуу берилип жаткан кредиттердин пайыздык үстөгүн төмөндөтүү керектиги боюнча маселе көтөрдү. Ломбард иши боюнча мыйзамды киргизип көзөмөлдөп иштетиш керек. Банктан насыя ала албагандар айласыз ломбардтан акча алышат. Бирок аны мыйзам алкагында көзөмөлдөө зарыл. Негизи эле пайыздык үстөктөр боюнча банктар карапайым элге 40% деп алдап кредит берип 100% үстөк төлөтүп жатат. Кредит төлөйм деп болгон малк мүлкүн сатып үй жайсыз калгандар көп. Жекеменчик каржы компанияларын жоюп мамлекеттик банктарга өткөрүш керек. Бул жол менен элге жеңилдик кылган болобуз, деди эл өкүлү Акылбек Түменбаев. Белгилей кетсек, 22 январда Жогорку Кеңештин тармактык комитети күрөканалардын ишмердүүлүгү боюнча мыйзам долбоорун экинчи окууда карап жактырды. Буга чейин дагы ошол ломбардтар иштеп келген. Ошол ким жооп берет? Ушул мыйзамга чейин канча пайыз менен берилип жүргөн ошол кредиттер? Кредитти ломбардтан алып элдер алып жүргөн. Ким жооп берет? Негизи 300%га чейин жеткен учурлар да болгон да. 300%га чейин. Эми бул мыйзам жок, ошол өздөрү билемдик кылып 300%га чейин ошол 200%дан кемиген эмес дейм, бул 47% деп бүгүнкү күнү алып келип атасыздар. Туура бул мыйзамды колдойбуз. Эми Данияр Жолдошевич, азыркы Надира Азимдин айткандай, бүт ошол таблицалар менен бүт баары менен алып келсеңиздер жакшы болот эле да. Биздин коллегалар, депутаттар да түшүнөт эле. Эми мына биздин депутаттар да сунуш берип атпайбы, ошо пайызын төмөн кылсак жакшы болот эле деп. Эми пайызын төмөн кылып түшүрсөк жакшы болот эле. Бирок азыр сиз айткандай, ошол ломбардтар, ошол бөлөктөрдүн бардыгы көмүскө экономикага өтүп, жашыруун өздөрүнчө жең ичинде сүйлөшүп, ошол кардарларыбыз бүгүнкү күнү ошол мыйзамга дагы туура келбеген иштерди кылып, үйлөрүн алдырып, машиналарын алдырган ошондо келет да. Андан көрөкчө ошол мыйзамды колдоп берип, эң төмөндө аттыр. Бул убакка чейин дагы мына 23-жылы 29 декабрда ошол финансы көзөмөлдөө боюнча органдар 96 ломбардты жапканда, буга чейин дагы азыр бүгүнкү күнү канча ломбард иштеп атат? Жылдын аягына 723 ломбард болчу. Анын ичинен биздин мекеме тарабынан жүргүзүлгөн иштердин натыйжалуусунда 23-жылы экинчи кварталда 7 ломбардтын ишкерлиги токтотулган. Андан кийинчерээк 44 ломбардтын ишкерлиги токтотулган. Сиз айткандай 29 декабрда 96 ломбардтын ишкерлиги токтотулду. Эми
ар бир баягы бирөө кыйналганынан барып ошол ломбардтан акча алып 1 жылга болбосо дагы 15 күнгө 1 ай калат экен. Ошол проценттерин ар бирин мурда патент менен иштеп келсе бүгүнкү күнү мыйзам түрүндө көзөмөлдөгөн жакшы. Аны мен дагы да колдойм. Андан көрөкчө мына Нацбанктын жетекчиси дагы Кубанычбек кеңешчи отурат. Ошол карапайым элдерибизге бүгүнкү күнү банктан берип аткан кредиттерди төмөндөтүп бүгүн дагы ошол частный финка компаниялар иштеп келатат да. Ошол карапайым элдер 40%га чейин кредит алып алып, 40% деп аларды дагы алдап, 100% акча төлөтүп атат. Кубанычбек кеңешчи, сиздер ошолорду бир көзөмөлдөп, ошол частный финансовый компанияларды жоюп, ошол мамлекеттик банктарга өткөрүп, элдерибиз мына бүгүнкү күнү ар бири кредит төлөйм деп айылдарга барсаңыздар, ошол мына депутаттардын бардыгы билет. Ошол жергиликтүү шайлоочулар менен иштеп келатабыз, бардыгы көйгөйлөрүн айтып келет да, кредит төлөгөнү баратабыз, кредит төлөгөнү баратабыз. Ошолорду ошол карапайым элдерге дагы ошол финкаларды жапса, кредитин пайыздарын төмөндөтүп берсеңиздер, элдерибизге ошондо жакшы шарт түзөтө элек. Эми ломбард боюнча бул мыйзам кирсе, мыйзамды Данияр Жолдош мыйзам кирип эле канча деген мыйзамдар кирип атат, ошол көзөмөлү жок, иштебей туруп калып атат да. Ошон үчүн мыйзам киргенден кийин көзөмөлдөп иштетиш керек. Мына депутаттарга дагы сиз туура түшүндүрүп айтышыңыздар керек да. Сиздер берген сунуштарды кабыл алабыз, бирок коркунучу бар. Жакшы жагы, сиздер сунуш берген жагы жакшы, арты коркунуч деп эле ачык эле айтыш керек да, уялбай, тартынбай эле аны. Жабылып калышы мүмкүн, көмүскө экономика кылып, өздөрүнчө кетип калышы мүмкүн деп ачык эле айтып түшүндүрсөңүздөр, ачык бардыгы түшүнөт да. Баласаруу ГЭС ишке берилет. Таластагы Баласаруу ГЭСи жакында колдонууга берилет. Бул тууралуу энергетика министрлигине билдиришти. Маалымат калайык, учурга карата негизги имараттын курулушу аяктап, жабдууларды орнотуу, трансформаторлордун кубаттуулугун жогорулатуу жана 110 киловаттык аба линияларын тартуу иштери аткарылды. Суунун көлөмү көбөйгөндө ГЭС ишке кирет дешти ведомстводан. Эске салсак, Киров суу сактагычындагы станциянын кубаттуулугу 25 мегаватты түзүп, ал жылына 92 миллион киловатт саат электр энергиясын иштеп чыгат деп пландалууда. Ошто бала бакча жетекчиси милицияга пара берип жатып кармалды. Ош шаарында бала бакча жетекчиси милицияга пара берип жатып кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер баш башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда, буга чейин соц тармакта бакчадагы бөбөктөргө ажыга барчу кийим кийгизген видео тараган. Мындан улам милиция шаардагы бакчалардын бирин текшерген. Анын жүрүшүнө 19 январь күнү аталган бакчанын жетекчиси кызыкчылыгын коргоп, жогорудагы фактылар боюнча текшерүү иштерин токтотуу үчүн Ош шаардык ички иштер баш башкармалыгынын экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматынын ыкчам кызматкерине пара сунуштаган. Бала бакча жетекчиси милицияга 20 000 сом пара берип жаткан учурда колго түшүрүлдү деп жазылат кабарда. Бул факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 154 беренеси пара берүү менен кылмыш иши козголуп, ыкчам тергөө амалдары жүрүп жатканы кошумчаланды. Туризмди колдоо фонду Респоинт жайлары ижарага берилерин жар салды. Туризмди колдоо фонду өлкөдөгү жол боюнча ачылган Респоинт жайларын 6 ижарага берилерин айтты. Маалымат калайык, бардык жайлар эмереги жана жабдуусу менен туристтерди тейлөөгө толук даяр. Ар бир Респоинт жайынын аянты 94,7 чарчы метрди түзөт. Ижаранын баштапкы акысы айына 5 000 сом деп айтылат фонддун сайтында. Ошондой эле жайларды иштетүүнү каалагандар аукцион аркылуу тандалары кошумчаланган. Ижарачы долбоордун концепциясын сактоого, аны күнү түнү иштетүүгө жана 100 000 сом депозит төлөөгө тийиш. Учурда Кемин, Жалал Абад жана Кара Көл шаарларындагы имараттар ижарага берилүүгө даяр. Ал эми Жети Күз районунун Сару айылындагы, Өзгөн шаарындагы жана Барпа айылындагы жайлар жакында даяр болору айтылды. Бирок туризмди колдоо фонду бул жайларды эмне себептен ижарага берип жатканын ачыктаган эмес. Эске салсак, алгачкы Респоинт өткөн жылдын жазында Кеминде пайдаланууга берилген. Кыргызстан боюнча 68 пунктуну куруу пландалганы айтылган. Ат башыда жер титирөөнүн кесепетинен жолго таш кулады. Бишкек-Нарын Торгар трассасынын 410 чакырымында жер титирөөнүн кесепетинен жолго таш кулады. Бул тууралуу Транспорт жана коммуникациялар министрлиги билдирди.
Ага ылайык мындай көрүнүш Нарындын Атбаш районунда болгон. Министрлик жолду тазалоого 2 сааттай убакыт кеткенин кабарлады. Башка трассаларда мындай кырсык катталган эмес. Эске салсак 23 январга караган түнү 3 балдан 6 балга жеткен жер титирөө болгон. Өзгөчө Кырдаал министрлигинин маалыматына ылайык Ысык көл облусунун Жети Көз районунун Кумтөр Голд компания ишканасынын аймагында 6 бал, Каракол шаарында, Тоң районунун Кажы Сай айылында 4,5 бал, Нарын облусунун Нарын шаарында 4 бал, Бишкек шаарында 3 балга жеткен. Кыйроолор жабыркагандар катталган жок.